Жакшы адам болуш үчүн биринчи эмнесин оңдош керек адам? Ойду, дагы тилибизди, дагы чөйрөсүн, дагы ички дүйнөсүн, дагы жүрөгүн оңдош керек, дагы бирөөдөн үмүт кылбаганды үйрөнүш керек. Айтор, баардыгыңыздар түрлүү варианттарды айтыңыздар. Жакшы адам болуш үчүн эң биринчи эмнесин оңдош керек деп ойлойсуз дегенде, адам биринчи көзү оңолуш керек экен. Көз жакшы нерсени көрсө, мээ жакшы нерсени ойлойт. Мээ жакшы нерсени ойлосо, ооздон жакшы сөз чыгат. Ооздон жакшы сөз чыкса, кулак жакшы нерсени угат. Кулак жакшы нерсени укса, дене, жүрөк тынчыйт, жүрөк дем алат, жылыйт. Жүрөк дем алса, дене оңолот. Бүт дене оңолсо, адам оңолот. Адам оңолсо, чөйрөсүн оңдойт. Чөйрө оңолсо, коомду оңдойт. Коом оңолсо, мамлекет оңдолот. Ошон үчүн көздү сактайлы, карегиндей сакта, көздүн карегиндей сакта. Жана мээр көздө деген сөз бар. Мээр көздө. Адам бири бирибизди көргөндө жылый түшөбүз. Катуу айтам деп келип, айта албай калган учурлар бар. А мен сени эртең мындай кылам деп барып туруп эле айта албай каласың. Аны көз көздөн таят.